Ырым жырымга ишенгендер бар. Анан мышык өтүп кетти, анан чычкан өтүп кетти, анан тиги өтүп кетти, анан тиги түшүмүндө болуп калды деп же ырым жырым кылып жүргөндөр бар го. Мындай каржиликти илип алып, анан ар кай жакта. Булар бактысыздар. Булар, кимдин жүрөгүндө Алладан башка бир нерсе болот, ал бактысыз. Ырым жырым болот, өлүп калат. Тияктан коркот, бияктан акырын баскан. Жанагы гороскоптогулар вообще. Мен козерогмун деп, монтип тиги эмени карап алдым. Ух ты, бүгүн жол болот экен, болбойт экен. Ой, бүгүн денежный күн экен, акча салыш керек. Жиндиди, күнүгө стрессте жүрөт да. Биз, сахабаларга айтты: «Илаху вахид, силер Кудайга бирөө эле», — деди да. Анан айтып атат экен да: «Болду, эми ширк келтирбегиле». Эми айтып атат: «Ширк келтирбегиле, анан бири бирине жакшы мамиле кылгыла», — деди. Ушул эле сөзчү адамдын жүрөгүн монтип өзгөртүп салды, субханалла. Биз азыр ыйман келтирдик, ширк кылган жокпуз, субханалла. Биз Куран окуп атабыз, намаз окуп атабыз, бирок чоң нерсе жок да. «Бири бириңе жакшы мамиле кылгыла» дегенде элечи, эркектер: «Мен эркекмин», тиги катын турат: «Жок, менин укугум бар». Ошентип атып өлбөдү жашоондо же өлгөн жокпу? Өлдү. Стресстин баары стресс, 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 стресс. Эмнеге стресс, билесиздерби? Субханалла. Эмнеге арак ичип кетип атасыңар намаз окуп атып? Анткени пайгамбардын сүннөтү толук кирген жок.